бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмайтып атат. Бул көпкө чейин барат деп. Ошондуктан бул процесске биз абдан катуу көңүл бөлүп, биздин территорияга оорууну кийирбөөгө, келтирбөөгө бардык иш-чараларды көрүп, экономикабызды ушуга бурушубуз керек. Мына бүгүн статистика боюнча 72 мамлекетке тарады. Биз да ушул убагында катуу иш-чараларды колдонуп, мынакей канча деген пункттарды ачып, авиакаттамдарды, автомобилдик жолдор менен каттамдарды, жарандардын каттамдарын баарын тең бир нормага алып келген үчүн азыр бизди Кудай сактап атат. Ошон үчүн биз болгон күч аракетибизди ушул ооруга каршы күрөшүү жана экономикабызды ошонун кесепетинен пайда болуп аткан бүт кыйынчылыктардын баарын жеңүү боюнча жолдорду табышыбыз керек деген ойдомун. Ноокен районунда болгон жол кырсык 7 адамдын өмүрүн алды. ОКМдин маалыматы боюнча, бүгүн 4-мартка караган түнү саат 1:00 чамасында Бишкек Ош Уна жолунун 493-чакырымында Mercedes Vito менен Honda Jazz үлгүсүндөгү уналардын катышуусунда жол кырсык болгон. Анын кесепетинен жалпы 7 адам каза болуп, 6 адам жаракат алды. Жабыркаган жарандар Шамалды Сай шаарчасындагы ооруканага жеткирилген. Ал эми каза болгон адамдардын жансыз денеси Кочкор Ата шаардык оорукасынын өлүк сактоочу жайында. 4 куткаруучу, тез жардам кызматынын дарыгерлери жана ички иштер министрлигинин кызматкерлери өз милдеттерин аткарышты. Булак Турмуш кейжи. Жол тандабасынын айдоочусунун көчөдөн 3 автоунаны катары менен сүзгөндүгү маалымдалды. Ал киши кырсык болгон жерден жан берген. Таңга жуук Бишкек шаарында Lexus LX 470 үлгүсүндөгү жол тандабас айдап бара жаткан киши алгач 3 автоунаны, андан ары бакты сүзүп токтоп көз жумган. Бул турасында милициянын кайгыл кызматынын башкармалыгынын маалымат катчысы Байгазы Айтекил уулу билдирди. Окуя болжол менен саат 4:10 чамасында Бөкөнбаев көчөсүндө болгону кабарланды. 67 жаштагы айдоочу Бөкөнбаев көчөсү менен күн батыш тарапка бара жатканда кырсыктаган. Автоунаны башкара албай, номер 182 үйдүн тышында токтоп турган Toyota Land Cruiser, Honda Stefwagen жана Audi автоуналарын андан ары бакты сүзгөн деп айтылат маалыматта. Айдоочу ошол жерден көз жумган. Бул бүгүнкү күндүн эсеби менен алганда 3-чү авто кырсык болду. Буга чейин Борбор калаадагы көчөнүн биринен 44 жаштагы киши 77 жаштагы кемпирди койдуруп кетип, ошол жерден жан берген. Ал эми Бишкек Ош авто жолунда 7 киши каза таап, 6 жаракат алган. Булак Спутник Кыргызстан. Бишкекте 2-марттагы митинг учурунда Ак үйдүн алдына келип, Жогорку кеңеште иштеген кызматкерлерге кол көтөргөн аялдар изделүүдө. Бишкек шаардык милициясынын басма сөз кызматы билдиргендей, аталган факты Бишкек шаарынын 1-май райондук ички иштер башкармалыгынын кылмыштар жана жоруктардын бирдиктүү реестринде 119-чу берени майда бейбаштык боюнча каттоого алынган. Сотко чейинки өндүрүш ишинин алкагында ыкчам издөө иштери жүргүзүлүүдө. Булак Элдик Медиа. Америкалык актер Чак Норрис кыргызстандык мушкер Валентина Шевченконы чемпиондук курун ийгиликтүү коргоп калганы менен куттуктады. Ал Шевченкога куттуктоо баракчасын жиберген. Анда Валентина, бул жетишкендигиң менен куттуктайм деп жазылганын мушкер айым Facebook баракчасына жарыялады. 9-февралда Хьюстон шаарында UFC уюмунун кезектеги турнирінде кыргызстандык спортчу Шевченко америкалык Кетлин Чукагян менен беттешип, атаңдашын 3-чү раундда техникалык нокаут менен уткан. Анын жыйынтыгы менен чемпиондук курун 3-чү жолу коргоп калды. Буга чейин кыргызстандык мушкер айымды актриса Холли Бери менен актер Микки Рур куттуктаган болчу. Булак Баракелди сайты. Баткен шаарында 5 жыл кыурдоого шектелген 32 жаштагы адам кармалды. Бул тууралуу Баткен облустук ички иштер башкармалыгынан билдиришти. Маалыматка караганда кармалган жаран 20-февраль күнү 5 баш жылкы урдап издөөдө жүргөн. Бул факты боюнча сотко чейинки өндүрүш иши башталган. Мурда 2 жолу сот жообуна тартылган. Крым чөйрөдө өз орду бар адам катары ички иштер министрлигинин атайын каттоосуна алынган. Ал Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын жана Баткен райондук ички иштер башкармалыгынын кызматы келери тарабынан Баткен шаарында жашынып жүргөн жеринен аныкталып кармалды. Аны кармаган учурда жанынан белгисиз үлгүдөгү автомат тапанча, бычак жана кара бет капталган. Алынган куралдарга тиешелүү экспертизалар дайындалды. Булак Турмуш кейжи.
Жалал-Абад облысынын Базар-Коргон районунда мамлекеттик туу күнү белгиленди деп билдирет Турмуш басылмасынын аймактык кабарчысы. Анда 300 чукул адам Базар-Коргон айыл аймагындагы Бекмамат Осмонов атындагы көчөдөн тартып, Борбордук аянтка чейин жөө жүрүш жасашты. Ага мекеме ишканалардын жетекчилери, номер 63-чү кесиптик лицейдин окуучулары, демилгелүү жаштар катышты. Борбордук аянтта гимн аткарылып, салтанаттуу түрдө туу көтөрүлдү. Майрамдын жыйынтыгында райондук мамлекеттик администрациясынын башчысынын милдетин убактылуу аткаруучу Нургазы Нармырзаев жана мекемелердин жетекчилери куттуктоолорун айтышты. Булак Турмуш кейжи. Талас облусунун Манас районунда жердин астынан катар-катар тизилген кумуралар табылды. Бул турасында Караарчы айылынын тургуну элдик медиага билдирди. Чоң-чоң 4 кумура бир жерден чыкты. Дагы кассак башкалары табылышы мүмкүн. Ичинде бирок эч нерсе жок бош кумуралар дейт окурман. Булак элдик медиа. Талас облусу Манас районунда Караарчы айылында жердин астынан кумуралар чыгып атыр. Катар-катар. Мынакей. Чоң-чоң кумуралар ана. Ичинде алтындын азы да жок го, бирок. Катар таш жабылган бир катта өзүдө кой. Нот 1, 2, 3, 4 бар экен мына жерде. Thank you.